Азыр жашоо жакшы. Ресторанда той өтөтөбүз, концерт көрсөк, бар залдан концерт көрөтөбүз. Мына классташтар жакшы илишет. Биз мучурда биз залдан концерт көрчү эмесбиз. Айдын аягында айлык алганда атамдын концертин көрөт элек. Атам магазинден чыкканда эле баштайт болчу концертти. Атам үйгө келгенче даярданып турат элек, эки жакты карап. Артист качан келет болду экен деп улам-улам эки жакты карап турат элек. Апам дагы кечки концертке даярданып тегеректи тазалап, уштуу нерселерди катып мына жака. Жыгыла турган жерлерди дайындап мындай. Бир эки жолу томолонуп көрдүм. Артист келгенде, ой артист келатат деп кошуналардагы бүгүн кошунаныкында концерт болот экен деп дарбазаларды тешип алып концертке даярдык көрүшүп мынтип. Эми аларга пригласий бере албайсың, артист жаман көрөт да. Артист келет го ырдаган бойдон ой. Атамдын концертин апам жакшы көрөт эле, азарт менен көрөт болчу. Кыйкырып көрөт болчу. Аа деп ушундай. Тоголонуп тура калып, кайра жүгүрүп келип ушундай көрөт эле. Биз да жашыны ушинтип көрчүбүз. 3 саат катары менен концерт болчу. Тынбай. Ал күнү концерт бүтөт, эртеси күнү ал концертти уламдысын апам 3 күн коёт эле.